Бишкек шаарындагы 15 көчөгө жол чырак орнотулат. Бул тууралуу Бишкек шаарынын мэриясынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, үстүбүздөгү жылдын биринчи жарымында жалпы 15 көчөнүн кесилишине жол чырак орнотулат. Анын негизги максаты жол кырсыктардын санын азайтып, жөө жүргүнчүлөрдүн коопсуздугун сактоо. Жол чырак коюлуучу көчөлөр: Элебесов Василиев, Бакаев Грибоедов, Шабдан Баатыр Исакиев, Токонбаев Нуркамал, Токонбаев Куттубаев, Исанов Бүкөнбаев, Садырбаев Семетей, Өмүракунов Тагайбей, Махатма Ганди Василиев, Элебесов Витебск, Панфилов Медеров Профсоюзная Лумумба, Анкара Достоевский, Шопоков Жумабек жана Кулатов Байтик Баатыр. Ар жыл сайын республикада күз кыш айларында курч респиратордук вирустук оорулардын жана сасык тумоонун өсүшү байкалат. Эпидемиологиялык анализ көргөзгөндө 2016 жылы оорунун жогорку көрсөткүчтөрү декабрь айында катталган. Мурдагы жылдардагыдай эле бардык ооругандардын ичинен 70% ашыгын 14 жашка чейинки балдар түзөт. Өткөн жылдын октябрь айынан баштап курч респиратордук вирустук оорулардын акырындык менен өсүшү байкалды. Алсак, ушул жылдын 7 жумасында өткөн жумага салыштырмалуу курч респиратордук вирустук оорулардын 11.3% өсүшү катталды. 2017 жылдын октябрь айынан баштап 2018 жылдын 19 февралына чейин сасык тумоо оорусунун 144 учуру катталды. Алдын ала эпидемиологиялык божомолдоого таянсак, мурдагы жылдардагыдай эле үстүбүздөгү жылдын февраль айында курч респиратордук вирустук оорулардын жана сасык тумоонун өсүшү байкалат. Учурда республикада эпидемиологиялык абал туруктуу. Саламаттык сактоо министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей, республиканын бардык саламаттык сактоо мекемелеринде калк арасында курч респиратордук вирус ооруларды жана сасык тумоону алдын алуу боюнча иш-чаралар өткөрүлүп жатат. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн иш сапар менен Баткен облусуна барды. Мамлекет башчынын маалымат кызматы кабарлагандай, 2 күндүк сапар алкагында өлкө башчы Лейлек жана Баткен райондорунун жашоочулары менен жолугушат. Ошондой эле Лейлек районунда мамлекеттик чек ара кызматынын аскерлери үчүн салынган көп патирлүү үйдүн ачылышына катышат. Кечээ 19 февральда өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков Европа биримдигинин Борбор Азия боюнча атайын өкүлү Петер Бурьянды кабыл алды. Бул тууралуу президенттик аппараттын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, Жээнбеков Кыргызстан менен Европа биримдигинин ортосундагы кеңейтилген шериктештик жана кызматташтык жөнүндөгү жаңы келишимди макулдашуу боюнча эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү тездетүүнүн маанисине токтолду. Мындан тышкары өлкө башчы Кыргызстандагы шайлоо системасын өркүндөтүү боюнча аракеттерин, социалдык программаларды, анын ичинде алыс аймактардагы калкты таза суу менен камсыздоо долбоорун колдогон үчүн Европа биримдигине ыраазычылык билдирди. Өз кезегинде Петер Бурьян Европа биримдиги Кыргызстандын ишенимдүү өнөктөшү экенин, парламенттик демократияны, мыйзамдын артыкчылыгын жана өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсүн бекемдөөгө багытталган өлкөнүн аракеттерин колдой турганын белгиледи. Ошондой эле Сооронбай Жээнбеков кыргыз өлкөсү эл тургундарынын жашоо шарттарын жакшыртуу, жумушчу орундарын түзүү жана миграциянын агымын кыскартуу боюнча өнөктөштөрдүн жардамын жогору баалай турганын белгиледи. Бүгүнкү күндө аткаруу бийлик органдары жана алардын түзүмдүк бөлүктөрү калкка 400 чукул муниципалдык кызмат көрсөтүп келишет. Бирок алардын 12 гана аталган кызматтын базалык реестрине киргизилген. Бул туурасында бүгүн Жогорку Кеңештин тармактык комитетинде айтылды. Маалыматтарга караганда, мындан 2 жыл мурун мамлекеттик жана муниципалдык кызмат көрсөтүүлөр боюнча мыйзам долбоору кабыл алынып, анын аткарылышы боюнча өлкөнүн 7 дубанында мониторинг жүргүзүлгөн. Ага ылайык 40 чукул айыл өкмөттөрдө тиешелүү борборлор ачылганы маалым. Бирок адистер мыйзамдын аткарылышын жакшыртуу үчүн аталган борборлорго кошумча штаттык бирдиктерди ачуу зарылдыгы бар экенин белгилешет. Менин жеке пикирим, биринчи ар бир айыл өкмөттү мындайча айтканда айыл өкмөтүнүн санын өзүн оптималдаштырып, административдик территориалдык мындай реформаны кичине жүргүзүп, анан кийин ушул маселеге келсек менин оюмча туура болот деген ой айткым келет да. Эми негизинен анан экинчи маселе баягы ар бир областтарда юрист деген штатты кошуп берүү боюнча бул ушул өкмөттүн токтомунда белгиленген өзгөчө областтык мэрияларда башка адис юрист деп белгиленген да. Кыргызстан балдар өлүмү боюнча 184 өлкөнүн ичинен 79 орунда турат. Бул тууралуу Бириккен Улуттар Уюмунун Балдар Фондусунун 2016 жыл боюнча отчетунда жазылган. Рейтингтеги орун канчалык төмөн болсо, өлүмдүн саны дагы ошончолук аз. ЮНИСЕФтин маалыматына караганда, жашоо шарты төмөн өлкөлөрдө төрөлгөн 1000 балага 27 өлүм туура келет. Ал эми жашоо турмушу жакшы өлкөлөрдө жарыкка келген миң ымыркайдын үчөө гана чарчашы мүмкүн. Кыргызстанда балдар өлүмүнүн көрсөткүчү 1000 төрөлүүгө 11.6 учур, башкача айтканда 86
Ымыркайга бир өлүм туура келет дегенди түшүндүрөт. Анткени менен Борбор Азия боюнча Кыргызстандыкы эң жакшы көрсөткүч. Өзбекстанда бул сан 13.8, Тажикстанда 19.9, Түркмөнстанда 22.3 жетет. ЮНИСЕФтин Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн жетекчиси Юкия Макаунун айтымында жыл сайын дүйнө жүзү боюнча 2.6 миллион ымыркай бир айга жетпей чарчайт. Ал эми 1 миллион бала төрөлгөнгө эле каза табат. Чүй облусунун Аламүдөн районуна караштуу Восток айылында жаңы төрөлгөн баласын баштыкка салып, дивандын астына катып койгон келинге кылмыш иши козголду. Бул тууралуу бүгүн Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти. Ага ылайык жаңы төрөлгөн баласын баштыкка салып, дивандын астына катып койгон келинге 100-чү берене менен кылмыш иши козголду. Ымыркайдын өлүмүнө айыпталып жаткан келин учурда ден соолугуна байланыштуу Чүй облустук ооруканасынын төрөт бөлүмүндө дарыланып жатат. Эске сала кетсек, Аламүдөндө келин өзү төрөп, баланы баштыкка салып, дивандын астына катып койгон маалымдалган. Андан кийин ал дарыгерлерге дааратканада төрөп алдым деп билдиргендиги белгилүү болгон. Кыргызстандын дзюдо боюнча курама командасы 2018 жылдын эсебинен алгачкы жолу Гранд Слам эл аралык турнирине катышат. Бул тууралуу жаштар иши, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттиктен кабарлашты. Мелдеш 21-25 февраль күндөрү Германиянын Дюссельдорф шаарында өтөт. Ага өлкө атынан Артур Те, Бектор Расманбетов, Ишен Аманов, Эрлан Шеров, Фарух Бүлөкулов, Болот Токтогонов жана Юрий Краковецкий катышмакчы. Аларды башкырмаштыруучу Абдужалил Юнусов коштоп барат. Буга мамлекеттик агенттиктин алдындагы олимпиадалык спорт боюнча дирекция тарабынан 1,79,000 сом каралган. Турнир аяктагандан кийин спортчулар ошол эле Германияда 1 мартка чейин машыгышат. Бокс боюнча курама команда башкы машыктыруучу Данияр Жусубалиев менен биргеликте Казакстандын Алматы шаарында окуу машыгууларын баштады. Бул тууралуу жаштар иши, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттиктен кабарлашты. 19 февралда башталган машыгуу 4 мартта жыйынтыкталат. Буга спорттун олимпиадалык түрү боюнча дирекция тарабынан 325,000 сом бөлүндү. Эскерте кетсек, курама команда ушул жылдын 18 августунан 2 сентябрга чейин Индонезиянын борбору Жакартада өтө турчу Азия оюндарына карата даярдык көрүүдө. Бүгүн 20 февральда Түштүк Кореянын Пхёнчхан шаарында өтүп жаткан кышкы олимпиада оюндарында спорттун 10 түрүнө мелдештер өтүп, 5 медалдар топтому ойнотулат. Медалдар муз үстүндө бийлөө, хафпайп кыз келиндер арасында, биатлондун аралаш эстафетасы, шорт-трек кыз келиндер арасында жана мырзалар арасында, трамплинден секирүү жана лыжа менен жарышуу боюнча ойнотулат. Медалдык жарышта Норвегия 11 алтын, 9 күмүш жана 8 коло байге менен сап башында келе жатат. Германия 10 алтын, 6 күмүш, 4 коло менен 2 орунда, 6 алтын, 5 күмүш жана 6 коло медаль менен Канада 3 орунда келе жатат.